Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах. Алхамдулиллахи раббил аламин. Аллахумма лакал хамду ала ни'матил ислам вал иман. Аллах Таалага мактоолор. Аллахым, сага мактоо айтабыз. Ала ни'матил ислам вал иман. Ислам неаматын, ыйман неаматын бергендигиң үчүн. Ва лакал хамду ан жаалтана мин уммати Мухаммадин алейхи салату вассалам. Сага мактоо айтабыз Мухаммад пайгамбарга үммөт кылгандыгың үчүн. Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах. Күбөлүк берем, ал Аллах жалгыз. Анын теңдеши жок, шериги жок. Ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Жана күбөлүк берем, Мухаммад пайгамбар анын акыркы пайгамбары жана пендеси. Аллахумма салли ва саллим ва барик ала саййидина Мухаммад ва ала алихи ва сахбихи ажмаин. Амма ба'ду, фа я ибадаллах. Бүгүнкү биз сиздер менен сүйлөй турган сабак ат-тарику илал жанна. Бейишке алып бара турган жолдор. Канткенде бейишке барабыз? Канткенде бейиш жолунда бекем болобуз? Мына ошол темада. Баардыгыбыздын эңсегенибиз, тилегенибиз бейиш. Бүгүн мына ошол бейишке алып бара турган бир канча жолдорго токтолобуз. Аллах Таала кереметтүү Куранда Али Имран сүрөсүнүн 133-аятында: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Васариу ила магфиратин мин раббикум ва жаннатин ардуха самавату вал ард уиддат лил муттакин. Васариу ила магфиратин мин раббикум. Эгеңердин кечиримине чуркагыла жана бейишине чуркагыла. Ардуха самавату вал ард, кенендиги асман жерден болгон бейишти көздөй чуркагыла. Уиддат лил муттакин. Ал бейиш таквадарлар үчүн даярдалынган, таквадарлар үчүн Аллах Таала тарабынан жасалынган. Васабику ила магфиратин мин раббикум ва жаннатин ардуха ка ардис самаи вал ард. Алланын кечиримине, асман жерден кенен болгон бейишине жарышкыла. Уиддат лиллазина аману биллахи ва расулих. Аллахка жана пайгамбарга ишенген, ыйман келтиргендер үчүн жасалган асман жерден кенен болгон бейишине чуркагыла, жарышкыла. Залика фадлуллах ю'тихи ман яша валлаху зул фадлил азим. Мына ошол бейиш, мына ошол жаннат Аллахнын берген пазилети, Аллах каалаганына берет, анткени Аллах Таала улуу пазилет ээси. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн куттуу хадисинде: Инна адна мақада ахадикум минал жанна. Бейиштеги эң төмөн даража, эң төмөн даражалуу болуп калган адамдын орду аякулу лаху таманна. Бейиште жакшы, жакшы, жакшы жайлар болот экен. Эң жаманынын ордун пайгамбар хадисинде баяндап, эң төмөн болгон, бейиштеги эң төмөн даража, ал адамга карап Аллах Таала тарабынан таманна, үмүт кыл, эңсе, сура, не керек дейт экен бейишке киргенде. Фаятаманна ва ятаманна фаякулу лаху хал таманнайт фаякулу наам фаякулу лаху фаинна лака ма таманнайта мислаху ва мааху. Үмүт кыл, сура, айт арзууңду десе, мага моундай, моундай бейиш дейт экен. Дагы сура, мага моундай, моундай, моундай бейиш. Эки жолу, үч жолу сурагандан кийин Аллах Таала: бүттүбү, эңсегениң ушул эле десе, ооба десе, дагы ушунча бейишти кошуп бердим дейт экен. Бул бейиштеги эң төмөн даража, эң төмөн бейиштин кире бериш эң алсыз жери, эң начар жери, акыркы орунда эң сообу аз болуп кирген пендеден тиле тилегиңди дейт экен. Моундай, моундай, каалагандай айтат экенсиз. Дагы сура дейт экен, дагы каалагандай айтат экенсиз. Үч жолу эңсегениңизди, арзуу кылганыңызды айткандан кийин, ушуга дагы ушунча коштум, о пендем дейт экен Аллах өз мээрими менен. Ан Аби Хурайра ан Расулилла саллаллаху алейхи вассалам кал. Абу Хурайра бул хадисти пайгамбардан жеткирет. Ламма халакаллахул жанната ван нар арсала Жибрил алейхиссалам илал жанна. Аллах Таала бейиш, тозокту жаратканда Жебрейил периштени бейишке жөнөттү. Факала унзур илайха ва ила ма а'датту ли ахлиха фиха. Бейишти жана бейиштин ичиндеги, бейишке бара турган адамдар үчүн жасаган нерселеримди көр, барып көрүп кел бейишти деп Аллах Таала биз ыймандуулар үчүн жасаган бейишин Жебрейил периштеге көргөзөт экен. Фаназара илейхи фаражаа фақал. Жебрейил периште бейишти кыдырып келгенден кийин Аллах Таалага кайрылып: Ва иззатика ла ясмау биха ахадун илла дахалаха. Улуулугуң менен ант ичем, о Раббим, бул сенин бейишиңди ким уккан болсо, анын бардыгы буга кирет деди дейт. Анткени мундагы бейпил, жыргал, кенен жашооду көргөн пенде күнөө кылбайт. Улуулугуң менен касам ичем, сенин бейишиң тууралуу маалыматы бар адамдын бардыгы бул бейишке кирет деди. Жараткан Аллах Таала: фаамара биха фахуффат билмакарих фақала изхаб илейха фанзур илейха ва ила ма а'датту ли ахлиха. Аллах Таала Жебрейил периштеге эми бул бейишке кире турган адамдардын басып өтө турган жолун баяндады. О Жебрейил, барып кабар алчы, бул бейишке кириш үчүн алар. Кайсы жол менен келиш керек экен, кайсыл амалдарды аткарбаш керек экен. Жебрейил периште барып көрүп келгенден кийин, факала, Аллах Таала кайтып келип, фаназара илейха фаиза хия кад хуфат бил макарих, мына ошол бейишке келе турган жолдорду көрсө, эң адамдын нафси каалабаган кыйын, оор, татаал, күнөө иштерди кылбаш керек, жалаң сооп иштерди кылыш керек. Ушундай нерселерди көргөндөн кийин Жебрейил периште Аллах Таалага кайрылып: «Бул татаал жолду көрүп туруп, Аллахым, мен коркуп кеттим, бир да пендең бейишиңе кире албай калабы», — деп дейт. Бейишке киргенде аябай жыргал жашоо экен, бирок бейишке барганга чейинки жолдо мына ушундай жол оңой эмес экен, татаал экен, тикендүү, таштактуу, айнектүү, мына ушундай татаал жолдор. Ал тикен дегеним, таштак дегеним, чындыгында тикен, таштак эмес, балким алдыңан арак чыгат, зына чыгат, гыйбат чыгат, күнөө чыгат, коррупция чыгат, бузукулук чыгат, текебердик чыгат. Ошонун кичипейилдүүлүк менен, пенде экениңди унутпастан, сылык, сыпайы өтүп кете турган болсоң, анда бейишке барасың. Бирок көпчүлүк адамдардын мындан өтүп кетүүсү кыйын болгондугу үчүн Жебирейил периште айтат: «Бул оор жолду көргөндөн кийин пенделериң бейишке кире албай калабы деп да корктум», — дейт. Чындыгында Аллах Таала мээримдүү, кечиримдүү. Аллах жеңил кылган болсо, бул бейишке кирүү аябай жеңил. Жараткан Аллах Таала мээримдүү, иншалла, баардыгыбызга мына ошол бейиш жолун жеңил кылсын, бейиш жолунда кадамдарыңыздарды бекем кылсын. Фи сахихи Муслим, имам Муслим чыгарган сахих хадисте: саала Муса раббаху ма адна ахлил жанна манзилатан, قال هو رجل يجيء بعدما أدخل أهل الجنة الجنة. Муса пайгамбар Аллах Тааладан сурады: «Бейиштеги эң төмөнкү даражадагы адамдын ордун көрөйүнчү», — деди дейт. «О Раббим, мага бейиштеги эң начар адамдын местасын көрсөт, ордун көрсөт», — деди. Жараткан Аллах Таала: «О Муса, бул ушундай бир киши элдин баардыгы бейишке кирип бүткөндөн кийин келет». Анан ал адамга айтылат: «Удхилил жанна», бейишке кир дейт экен. Эң начар, бейиштеги эң начар адамга «Бейишке кир» деп айтылганда, фаякул, ал адам айтат: «О Раббим, кайфа вакат назала, кантип кирем энди бейишке? Элдин баардыгы кирип бүттү, элдин баардыгы ала турганын алып бүттү». Фаюкалу лаху: «Атарда ан якуна лака мислу мулки маликин мин мулуки дуня?» Ыраазы болосуңбу, о пендем, элдин баардыгы кирип бүткөнү менен, бейиштен өзүнүн ордуларын алып бүткөнү менен, сага дагы бир аз место калган, ал сага калган бир аз орундук дүнүйөдөгү дүнүйөнүн баардыгын башкарган падышанын падышачылыгындай падышачылык берсем, ыраазы болосуңбу дейт. Бейиштеги эң төмөн даража бул дүйнөдөгү бүгүн бизде убактылуу бир канча жылдарга жетекчи болгон кишилер бийлигине, мансабына таянып канча кутурат. А бирок Аллах Таала бейиштеги эң төмөнкү даража бул дүйнөнүн баарын башкарган падышалардын падышачылыгындай падышачылык берсем, ыраазы болосуңбу, о пендем деп кайрылса десе, жанагы пенде айтат экен: «Фаякул радиту рабби». Бир бул дүйнөдөгү бир падышанын падышачылыгындай падышачылык берсең, ыраазы болом, ыраазы болом, о Раббим десе, фаякулу хаза лака десе, Аллах Таала айтат экен: «Ва мислуху, ва мислуху, ва мислуху, ва мислуху», дагы ошончо, дагы ошончо, беш дүйнөнү башкарган падышанын падышачылыгындай падышачылык берем деп туруп, жараткан Аллах Таала факала фил хамиса, бешинчисинде жанагы пенде «Ыраазы болдум, ыраазы болдум» деп кайрылса, Аллах Таала: «Хаза лак», мына ушунун баардыгы сага, ва ашрату амсалихи, жана ушуга кошуп 10 эсе көбөйтүп берем дейт экен. Бул дүйнөнү башкарган падышанын 50нүн падышачылыгынан дагы артыкчылык болгон падышачылык, ошондой кенен территория, орундук, хан сарайлар, бактар, дарактар берилет экен. Ким үчүн? Бейиштеги эң төмөн даражадагы адам үчүн, эң жогорку эмес, эң төмөнкү даражадагы адам үчүн. Нафсиң каалаган нерсе бар мунун ичинде, көзүң эңсеген нерсе бар. Фаякулу радиту рабби, о Раббим, ыраазы болдум, болот, жетет, жетет дейт. Кала рабби фаалахум манзилатан. Муса пайгамбар: «О Раббим, эң төмөнкүнүн даражасын билдим, бейиштеги эң жогорку даража кандай болот?» десе, жараткан Аллах Таала: «Улайкаллазина аратту», алар мен тандагандар, гарасту караматахум бияди, алар үчүн сыйлыкты мен өз колум менен жасап, өз колум менен даярдадым дейт экен. Анан мен алар үчүн жасаган нерселерим. Адам баласынын кулагы уккан эмес, көзү көргөн эмес, адам баласынын жүрөгү элестете албай турган бейишти мен бейиштеги эң чоң даражалуу адамдар үчүн өз колум менен жасадым деп Аллах Таала Муса пайгамбарга кабар бериптир. Аллах Таала, иншалла, баарыбызга мына ошол өз колу менен жасаган эң жогорку бейишке кирүүнү баардыгыбызга насип кылсын.